Кайралып кетип кайран баш, Алакең жандан түңүлдү, турнадай болгон кайран шер. Өткөн боюндан болгон, кызыма берчү эки кол, балтылдабай шал болгон, алмадай болгон кайран баш. Анда нече кам болгон, алма каптап алганда, элести гүлдүү гүлдөй сары алма, өлгөндөн арган көйдөнгөн, сары ала кайран баш, кыпкызыл канга көлдөнгөн, ар кандай отун кан аралаш көңүл чачыңды баскан жерди бир турба, таш арана таңкаңы, асыл алтан күрөңдүн төбөсүндө чыркырап, карасаң, башың жерге салыныптыр, жер жетпей жетилеп калыныптыр, замана жаман. Келиңиздер, жакын жакын келиңиздер. Урматтуу жамаат, бүгүнкү жыйын Каримов Сулайман ажы агабыздын арбагына арналган улак. Неберелерине бата алып берейин деп мынау уулдары, мына Кумар энем өзүнүн агалары, бир туугандар менен жыйын топтоп, ушул мына күн ысыкты кылбасын деп, ушу жайлоого келип, мына улак берип атат. Жигиттер, бир 5 мүнөт сүйлөшүп алалы. Ушул палбаныбыз, ушул Кумар жакшы ниет кылган экен. Ошол бүгүнкү улактын правиласы боюнча судьяларыбыз мына дагы азыр сүйлөйт. Жакшы бир сүйлөшүп алалы, жамаат. Себеби мындай, палбандар, ар бир жерде бир киши баары бир жаман көрүнөт. Себеби оюндун бүткөндө футболдо деле, улакта деле судья паланчы судья. Ал үчүн порядок болбойт экен. Ошон үчүн, жамаат, бүгүн тек жип мындай жерге түшүрүп көтөрүп бермей деген болбош керек. Улактын салмагы 50 килограмм. Руслан, 50 килограмм а улактын салмагы? 50 эле килограмм. Анан бүгүнкү ушу тартип боюнча мына мен микрофонду Русланга берем. Кумардын агасы Руслан, биздин главный судья ошо бүгүн Руслан болот. Русландын чечими чечим. Руслан эсеп десе эсеп кылабыз, жок десе жок. Мага келип алып, «Эй, Карим, берип кой» деген сөз болбосун. Мен эчтеке чечпейм, айтып коеюн. Бирок чынчыл, таза карап, таза чапкыла. Тек мына азыр Русланга дагы микрофонду беребиз. Руслан да сүйлөп койсун. Алыстан келген коноктор дагы бир жолу боз үйдө аш бышып күтүп атат. Барып даам ооз тийип келиңиздер. Аш 1:30га чейин тартылат экен, өтүп даам ооз тийиңиздер, жамаат. Руслан, мына. Алейкум, туугандар. Биздин Кумар инибиздин тоюна куш келипсиздер. Сулайман абабыздын арбагы ыраазы болсун, балдарынын өмүрүн берсин укам. Кабарын күнгө кетсе да, жылдызга колуң жетсе да, эл менен сен бийиксиң, элден чыксаң кийиксиң керек. Иним, сен Ошто өссөң дагы, ушул өз атаңдын журтуна келип улак берип атасың. Тилегиң ишке ашсын, укам. Эми, туугандар, оң кулак, сол кулагыңар менен угалла, кулактандыруу. Бүгүн секирип түшмөй, аттын үстүнө жүгүрмөй, тек жип болсо капа болгула, алдын эле айтып коелу. Эч сорундар жетиштүү. Эгер таштай албасаңар, биз жетимдер үйү мечиттерге берип беребиз, ачыгын айтыш керек. Бул жерде ак той, ак тойду таза чаап кеткиле. Эч кимден эми ачыгын айтыш керек, той жакшы өтсүн, палбандар күчтүү жеңсин, күчтүүлөр утсун. Мына калан палбандар келдиңер жети областтан. Таза чапкыла. Келгенин тек болобу же жип болобу, бербейбиз. Ачыгын айтыш керек. Судьяларды тааныштырып коет. Судьялар. Эсеп кылат. Судьялар. Судьялар көрүнүп койгула жерде. Судьялар беш судья болот. Карим, бир мен айтканга гана бересиң. Тек жип болсо, вообще берилбейт ачыгы. Өзүбүз чечебиз. Сорундар 15 тоо, 20 тай, эки машина таза сайлап. Таза сайлап. Азыр той эгасы Кумар. Эки бири сүйлөп коюңуз. Ана Макел обама сөз беребиз. Ассалому алейкум. Ey чебендестер. Куш келипсиңер ачка жайлоосуна. Эй, алып келгиле. Мына ушул Кумар жакшы ниет кылган экен. Ушу жерге улак берсин деп, жалпы аксакалдар ушундай ой менен улак берилип атат. Ошон үчүн ынтымак менен чаак, сорун кеңир экен. Жакшынакай ынтымак менен алып кеткиле балдар. Урушпагыла, талашпагыла, жана сиздер айткан сактагыла, тээк дегенди жоготкула, түшүп көтөргөн деген жоготкула. Силерге ушу ийгилик каалайм. Ынтымак менен чаак, чачылган соорунду жакшынакай алып кеткиле. Ушу, чоң рахмат. Рахмат, жакшы болгула. Ассалому алейкум, туугандар, тынчыраак болуңуздар, тынчыраак. Балдар баштала элек. Жалпы улакчылар, ассалому алейкум. Мына бүгүн Кумарбек инибиз атасынын бармагына арнаган Киребиз, аке, мен кеп алам. Эгасин ашырат, эгасин. Мааракет тынч өтсүн. Мааракет таза болот, Кудайга шүгүр. Баардыгын таза өткөрөлү, ынтымакта өткөрөлү. Ынтымакта баарыңыздардан сураныч. Урматтуу жамаат, балбандар, айланайын, эл журт. Бүгүн мына азыр Алланын күнү узун, кечки саат 8ге чейин чогулабыз. Өтө кичине сиздерден сураныч. Алланын ыраазычылыгы үчүн эле аксакалдар жакшы сөз айтып атат. Айланайын, мына жаштар, бул эмне деген? Азыр келе ат салабыз ушул жерде. Келиңиздер, өзүнүн балдарына элден бата алып берейин деп, ушул өзүнүн атасынын арбагына Куран катым кылып аш берип, бүгүн мына улагын берип атат. Анда эмесе той ээси Кумарга берели, өзүнүн бир жакшы каалоон айтсын, андан кийин улакты баштайбыз. Сүйлөй эле. Ассаламу алейкум. Алыстан жакындан келген туугандар, жердештер, достор, коноктор. Бүгүн мына биз атабыздын жаркын элесине арналган улабызды берген жатабыз. Мен силерден көп нерсе сурабайм. Ушу ынтымакта таза улак чаап бериңиздер. Мен действительно ошону ниет кылып көптөн бери пландап жатам. Суранам, таза жана жипсиздейби, тээксиздейби, ошондой чаап бергиле. Карайт, эгер жип тээк болсо, улак берилбейт, сорун берилбейт. Таза чаап бериңиздер. Максатыбыз ынтымактуу ширин улак өткөзөлү. Ооба, палбандарга силерге күч кубат, ден соолукта болуңуздар. Билеңерден күч кетпесин. Ушундай зоолор көтөрүп жүрө бергиле. Баарыңарга рахмат, алыс жерден келдиңиздер, ушу биздин улакты сыйлап келгениңиздер үчүн. Заранее баардыгыңарга чоң рахмат. Урматтуу жамаат, азыр дагы айтып кетели, коноктор алыстан жол алып келдиңиздер, ушул жигит таза кыргыздын жигити экен, конокторго уят болбой эке деп казан асып мына боз үйлөр тигип атат. Барып дагы боз тигип, анан келип да улак чаба бериңиздер. 1:30-2ге чейин эле аш тартылат экен, эми көп келгерчилик, ошон үчүн кийин таарынычтар болбосун жамаат. Жамаат, азыр мындай кылайлы. Бүгүн ушунча соорундап келип, элди урматтап сыйлап келген той ээси бир 20-30 метр таштап берсе болобу? Болот, болот, болот. Кана колун көтөргүлө, болобу? Ана ач бери, жыл, жыл, атка жыл, жыл, жыл. Эй, кимдер ким чалсаң, улакта башта эркек эмес айтып коеюн. Эркек эмессиңер айтып коеюн, улакта баша турган болсо. Кийге жолобой тур. Жолобой тур. Ашыр, шашпай, ашыр. Уят болбойлу, кыргыздын жигиттери. Уят болбойлу. Руслан, түшүш менен той баштайбыз. Жерге түшүп түшсүн жерге. Тийбе, тийбегиле, той ээсине тийбегиле. Той ээсине тийбе, тийбегиле. Тийбе, тийбе. Ташта, Кумар, таштай бер, любой жерге таштай бер, эсеп сеники. Жерге түшпөсө сону сайбайбыз. Жерде сурар жаш жигиттер, жерде дрон учурат, бияк болот, мешать этпейбиз, а сураныч ошол жерде. Бир 2 метр бериңиздер, анан биягына тура бериңиздер кеңирээк. Руслан, улак жерге түшсө, анан сайб. Улак жерге түшсүн, улак кишилек. Доски ассалам алейкум. Атасы дардан айтып местныйлар, я. Улак жерге түшкөн жок. Улак түшкөн жок. Жанузак, балдар, судьялар, карагыла, улак жерге түшкөндөн баштап сорун саябыз. Ассалам алейкум. Ассалам алейкум. Ассалам алейкум. Кандай, жакшыбы? Нурболот Адилет Мамасали уулу. Русландан сурагыла. Руслан, Жанузак, бир мүнөт келгиле, сүйлөшүп алалы. Микрофонго внимание кылып турлагын. Улакты азыр Русландай кылабыз. Азыр улак түшөт. Конкрет 5ке 8ке болсо 9га чейин. Ичинден калса берет. Э, токтой. Бол, Жанузактын. Азыр Саманга түшкөн болуп кетти. Саманга таштаганга чыгардым. Барбай атабы? Бергенге түшкөн, бергенге. Жерге өзүң таштадыңбы? Таштадың. Кастым палваны Абдыкалык палван. Оң атын берсин Абдыкалык. Абдыкалык эми таталык айдан алып барып таштап берди. Мээнет бар. Макул, мына биринчи сорун. Бир тай сорун сеники, Абдыкалык, чөтөгө салып кой. Эми палвандар ошондой эле болот. Абдыкалык палван, ат кимдики? Астына минген ат өзүнүн аты менен Бандит деген өзүнүн аты менен Абдыкалык палван бүгүнкү мына соорундун башына алып кетти. Абдыкалык, мынау Кумардын балдарына үлкөн жакшы бир батаңды бересиң. Ассаламу алейкум, туугандар. Мына азыркы эми Каракол эли. Баарыңызга Алла ыраазы болсун. Күндүн салкындыгы. Кудайдын берген соруңуздарга Алла ыраазы болсун. Кудай эсендар кабыл болсун. Амин, Алла. Баракелде. Жалал-Абад областы, Абдыкалык палван. Бир кол жауып коелук Абдыкалык палванга. Ачириктер, жалалабаттарга дадисиңер дагы эле, а? Саманга дебейбиз. Аз саманга. Зор бияк. Азыр саманга барбайт, камазга келет. Камаз келет да. Палван окула! Камазды алып кел, аласың бир төө. Бир төө аласың, камазды алып кел. Ашыра турган адамдар даярдагыла, э. Жигиттер. Булутту караңыздар, түндү дагы тосуп турат, пай пай пай, бул ат жаныбарлардын ниети тилеги таза ушундай. Камазды алып келип аласың бир төө. Анда мен Эме. Башта бир өзүң. Калгатка кийинип алган. Кыргыз үйдөн эмен чыгып келчү. Заир менен. Палван, атың ким эле? Баракелде. Биринчи. Каракулжанын палваны, Жетиген палван. Бүгүн мына биринчи улакты Жетиген алып чыккан. Жетиген. Оң атыңды берсин укам, камазга алып келип мына сен дагы сорунуң укам. Оң атыңды берсин, бир тай салып кое бересиң. Карим бир тай деди, значит бир тай дейсиң. Ат кимдики? Ат. Ha. Астында минген ат. Төрөкесинин кайман аты Патрон. Жетиген жигиттин гүлү. Патрон деген ат менен бүгүнкү жыйындын башкы салым бир тайды Жетиген палван. Кол көтөрүп коёчу, Жетиген. СССР деген футболканы кийип алыптыр мына. Оматыңды берсин, Жетиген. Ажака, кандайсыз? Жетиген палван, көрдүңүздөр, мына улактын башы да биринчи камазга Патрон деген ат менен бир тай алып кетти. Жетиген красавчик. Жетиген бүгүн башкача үлкөн. Жанузак бар. Руслан гана чечет деп коюң. Оматыңды берсин, Жетиген. Абдыкалык палван андан кийин мына көрдүңүздөр. Тан келген биздин знаменитый Бандит деген аттын ээси Абдыкалык. Абдыкалык палван дагы бир тай сорун алып кетти. Бүгүн минимальный эле сорун тай, ата төө автомашина только вперед. Газ басабыз, газ, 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 газ. Кара балбаны аракет кыл болгон. Судьялар, карагыла. Экинчи этаж. Подвальный жүргөндөрдү жок кылгыла. Аттын астынан жүрбөсүн, аттын үстүнөн жүрбөсүн. Таза карагыла. Бир төө алат балбан, аракет кыл, төө аласыңар. Бишкектен келген Акжол, камызга кел деп коюңчу, белек. Бишкектен келген Акжол. КамАЗга келген бир ат келип сени күтүп атат. Белек күтүп атат деп койсоң. Белек күтүп атат, белек. Ат десең, тезирээк кел. Кумардын жездеси Мырзамат. Мырзамамат. Мырзамамат. Мырзамамат аке, Кумардын жездеси Мырзамамат аке, келип коюңуз КамАЗга. Даярданып келиңиздер. Кумардын жездеси Мырзамамат аке, даярданып келиңиз КамАЗга. Жакшы элеби? Балдар түшөдү. Палбандар, кайсы бир жерге барбайлы, той ээсинин айтканындай болот. Бүгүнкү жыйын тек жип, жерге адам түшүрмөй же болбосо дагы ар кандай бир ушундай жаман иштерден сорун болбойт, берилбейт сорун. Мына дрон учту, дрон учуп көрүп атабыз азыр эмне болуп аткандарыны. Кечинде Ютубтан өзүңүздөрдү көрүп, уят болуп калбаңыздар. Анда эмесе, эс алып аткан коноктор, улак башталышы кандай, жакшыбы? Бир кол көтөрүп коебуз. Кечинде Ютуб каналда Көк бөрү спорттон өзүңүздөрдү көрө бересиздер, буюрса. Ажике жайлоодо Кумар балбандын улагыны Көк бөрү спорт, Асылбек бүгүн кызматта. Аске, колун көтөрүп кой, досум. Мына биздин жигитибиз, кыргыздын, мен деген патриот, улакты дүйнө жүзүгө таанытып аткан Көк бөрү спорт бүгүн кызматта. Баракелде, Аске. Дрон учуп атабы? Учуп атат мына. Кара балбандар, аракет кылабыз, о полбон. Төө аласың, төө. Бир төө аласың. 10 минут подождем, Кумар. Если нет, Ака, 10 минут болду азыр, 10 минут болду. 15 минуттан ашса саябыз. Сиз азырчы 5 төө десеңиз. Ошондой жерден көтөрүлүшүндө. Иште көтөрүлүшүн байкайм. Ала бир ай кошкондо 10 сайын деп эле. Дрончулар, бири-бириңерге карап учкула, дрончулар. Официально бүгүн дрон учура турган Көк бөрү спорт. Башка дрончулар, учурсаңар, регистрация кылгыла мага келип берди. Анан мен добро берем, анан учурасыңар. Жерге мына кенже да келди. Улак келгенде чыгарасыздар мына. Эч кимдер таппай калды. Баракелде, жигиттин гүлдөрү. Сорун азыр 5 минут күтөбүз, болбосо газ басабыз, газ, газ, газ. Газ бербей калсын, газ бербей дейт го, биз беребиз газ бүгүн. Буюрса. Себеби Кумар ушундай жакшы ниет кылып келген бүгүн. Газды беребиз. Бердали. Бердали келип кой экен, Бердали. Жанка келди, Жанка. Бердали Жанка. Бердали Жанка КамАЗга келгиле экен. Өзүңөргө карагыла. Өзүңөргө. Даярдансың, талап, болсун, коер, николай коербуз. 5-6 чабыр. Мага бирден айтам. Тумак А? Тумак. Тумак жоксоң изде бер эме эмес. Изде, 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 изде. Жүр, мен таап берейин. Сен аттың мен жөө издейин. Азыр көп. Кимде ким телефон таап алса, тумак таап алса, камчы таап алса, КамАЗга алып келиңиздер. Ээсини таап беребиз. Карим, Мырзамамат жездени кайталап. Мырзамамат жезде, Кумардын Мырзамамат жездеси. КамАЗга. КамАЗга даярданып келип коюңуз. Ана боз үйдө стульчик бар, отургучу. Бар, бар, бар. Бар, бар. Ошол жерди көрсөңүз, ошол жерге. Алып келдирет. Карим, калганын айтабыз азыр. Сүрүлдү. Болду, айтмам. Сүрүлдү улак, сүрүлдү. Эй, полбан! КамАЗга алып келип аласың. Бир төө, бир тай. Азыр ким ачырат? Ашырабыз даярдысын. Азыр Бердали кана? Бердали. Бердали болсо тура келе, тура. Тура келе. Асылбек, мына атты. Төрөм жерге тур, Асылбек, мына атты бер. Мына атты, Асылбек. Боз үй жака барып туруп, бир отургуч алып кетчү экенм. Бизге ат тийбейт окшойт, мен отуруп сүйлөп турайлы, ака. Азыр беребиз, бирок отургучтан. Рация иштебей айтып Морген. Бураш керек, бурадыңбы? Бурадың. Бир линияга коюп алгыла. Карагыла, баракелде. Баракелде, жигиттер, караңыздар. Алланын кара кулжанын булбулу десем да жарашат акем. Микрофондон аз карап турасыздар, байкайсыздар. Келиңиз, мына Кумар иниңизге жакшы каалоолорду айтып кетиңиз. Рахмат, Карим. Карим мырза, сен дагы мына. Урматтуу туугандар, алыстан коноктор келди. Мына кара аргы туугандардын төрагасы, дүйнө жүзү боюнча төрагасы Курстан акебиз сүйлөп койсун. Рахмат, Руслан мырза. Рахмат. Мына аябай жакшы маал кылып атасыңар. Баарыңар чогулуп, Кумар иним, эмне дейбиз? Ушу ойлобой ажет, ушу кичинекейлерге бир бата алып берейин деп, ушундай тоонун койнунда элден бир бата алып, таза абада бир бата алып берейин деп ниет кылган экенсиң. Мына ар адамдын ниетине, пейилине жараша мындай Аллах Таалабыздын күндөй чайыташып турганын кара мына. Аллах Таала силердин унутпасын, ушу уулдарың ойлогон оймостон эки дүйнөдө бактылуу болсун, кыргыздын тузун бийик көтөргөн жигиттерден болуп жүрө берсин, тойлору тойлансын. Амин, Аллаху акбар. Мына коноктор келди, эми Сарбаркынын төрагасы Ариет сүйлөп койсун. Умар, бүгүн жакшы иш кылып атасың экен. Ушул кылган ишиңизден бат кабыл болсун, а. Мына биздин өрөөндө бүгүн жакшы той болуп атат. Келген коноктор жакшы эс алып, жакшы ойлоп кеткиле. Карим ажага бүгүн күч кубат. Жакшы, жакшы өткөзүп берди, достум. Ака. Кубат. Кылган ишиңизден кабыл болсун экен, а. Сен, Руслан экөөң, бир арендага каттап алып берсеңер, жинди окудай. Жанагы, достор, дрондон кийин тартылып чыккан, о жогору жака сүйрөлүп барган улак Манас салган экен, достор. Эмне болуп атат биякта? Тарап кетишти. Эсептеп атат. О, нары бастырып кетишти, достор. Улак ошол жогоруга барып түшкөн да, ошол жактан улантабыз, кеттик анда. Ушундайча башталды, жигиттер, улак. Биринчи КАМАЗга улакка чейин алып келген сорун берилди. Андан кийин Абдыкалык балбан Жалал Абадтан той ээси Кумар таштап бергенден кийин ал жерге таштап берген үчүн ага берилди. Эми бул үчүнчү сорун Манастыкы. Азыр бул жактан угулупту, берилет эсептеп. Ошол ылдый каттар келаткан жерде эле да. Ошол жактан ушул жака келип кандай болуп түштү, аны көрбөй калдык. Эми атыбыз канчалык деңгээлде кызмат көрсөтүп берет, азыр көрөбүз проба кылып. Кара Кулжа району, достор, Ажыке жайлоосу. Дагы бир жолу айтып өтөйүн, Кумар бир тууганыбыздын атасына аш берип, Куран окутуп, ошондой эле уулдарын арнап, монтип аламан улак берип, элди тойлотуп аткан учуру. Жараткан Аллах ырайымдуусун, мээримдүүсүн, көрүүсүн, күлүүсүн Аллахым. Ушул Кумарбек атасын эскерип, Куран окутуп, элге аш берип, келип элдин ушул жерде Ала Тоодо, тоодун арасында таза абада элден баталай деп ниет кылып, мына ихсандарды, садакаларды кылып, элге моундай бата бааздан калган үрп адат боз үй тигип, казан кайнатып, мына элдин батасын алып атат. Ушул биздин Кумардын балдары, Сулайман атабыздын неберелери Арлен, Сули Алихан, Байхан, Карим, Азирет деген жигиттерибиз дагы келечекте кыргыздын чан жигиттери болсун. Булардын ден соолугун, Аллахым, чың кылгын. Буларды, Аллахым, ушундай көкүрөктөрү таза, Куран жаттаган, Алым, кары жигиттерден кылгын, Аллахым. Ушул Кумар инибиздин ниеттерин, тилектерин өзүң кабыл кылгын. Үй бүлөсү менен, апалары, апасы менен, балдары менен, кыздары менен эки дүйнө бактылуу болгун. Агалары менен бир туугандары мына бүгүн чогулуп, өтө жакшы элден бата алып атат. Кумар, эл ичинде бар болгун, оорубагын, сыркабагын, балдарың дагы келечекте ушу биздин палбандардай палбан болсун. Амин. Аллаху акбар. Улак сүрүлүп калды го. Улак сүрүлүп калды. Бул атыбыз каерге чейин барар экен эми? Жакыныраак жыла берейинчи, эмне болсо дагы. Ылдый көздөп сүрүлдү, бияктан тосуп чыгыш керек алдынан. Ары көздөй кетти. Көрүнбөй калды. Чөчөндөр, эй, чөчөндөр, этият болуп туруңуздар, айланайын, этият болуңуздар. Адам баласынын ден соолугу, адам баласынын Максат, келсинчи, Зайыр. Адам баласынын чекеси кырылбасын, жигиттер. Бул сөздү эмнеге айтып атам? Кана, чүдегиле, палбандар, чүдеңиздер. Кош сорун аласың, КамАЗга келиши менен кош сорун. Ашыра турган палбаныбыз даярбы? Даяр турсун, даяр тур. Бияка турбайсызбы? Даяр тур. Айда, КамАЗга, айда. Ого, кайсы палбан да келатат мына. Айда, палбан, КамАЗга. КамАЗга таза чыкпаса, сорун жок. Кош сорун аласың. Кош сорун. Бир тай, бир төө даяр. Бир төө, бир тай. Кош сорун аласың. Тек бол, бол. Ол КамАЗга чыга бергиле, КамАЗга. Тек болдубу? КамАЗга алып келгиле, КамАЗга. КамАЗга чыгарып туруп, анан жок болсо. Ол учпайт, уган кетиребиз. Айдай бер да КамАЗга. КамАЗга айда, КамАЗга. Палбан. Сага чыгабы азыр? Палбан, сен ашыртып ылдый көзүн. Берак келсең. Берди, палбан. Берак келсеңиз. О, берак кел. Эл тамаша кылсын, мындай алып туруп, мындай кылып туруп, мына жанага таштап берип, эмнеге келе о сабак апай, эл тамаша кылсын. Эмнеге таштап? Каласаң, ушул жерге таштап, давай, элге бир чабып жерге таштап. КамАЗга айда, палбан, КамАЗга. Бердан ака, Бердани деген. Бердани элдин уулу экен, Бердани азыр өзүм билем дейт, каерге таштайм дейт. КамАЗга айда, КамАЗга, палбан, КамАЗга айда. КамАЗга чыгар, КамАЗга. КамАЗга чыгар. Чыгар, чыгар, КамАЗга чыгар. Ал, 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 КамАЗга. Ал, болду, болду. Болду, чыксын КамАЗга, тур, тур, тур. Үрүптүрбөй эле чыксын КамАЗга. Ал, бере кал. Берди, атты, берди. Берди, атты. Түшүндү, берди. Токтогула. Жамаат, уккула, уулдар. Руслан, кара, Руслан. Ассаламу алейкум, туугандар, кандайсыңар, жакшыларбы? Той той боласың, буларга. Таза чаппайлыбы? Азыркы тек болуп калды, берилбейт туугандар. Таза чап, Тайга башыбыз. Башыбыз, үчүн кылгыла. Кечирип койгула. Үчүн кылгыла. Кечирип койгула. Алып келип эле атам. Жардам берейин. Эч нерсе жок. Текин деп айткан, текин. Карачы, жок, болду. Жок, эч нерсе. Тек, тек, тек. Таштап бергиле. Sorun жок болду. Эми кире, улак кетти, карагыла. Улак кетти, бүт айда. Кире, кире. Балбандар, улак башталган айтылган, тек жип, сорун жок, тармагыла. Жүре, айда. Ай, балбан, улак түштү, айда. Улак түштүбү? Судьяга карагыла, улак түштү айтасыңар, сорун айтасыз. Жүгөндө укам, окомго алдың аланасы жүр. Не кыласың башыңа? Жок, не кыласың? Ашыңар, түшүп бербеңиздер кичине. Бай, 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 келани кара, келани. Кичине балбандар. Тек жип жок, сонун улак башталды. Чүреңиздер, жигиттин күнлөрү. Бир төө кетти, бир төө. Бир төө кетти. Мына үчөө, мына неберелер, мына үчөө. Ашшаңар, чыкпагыла şimdi. ММА'нин чемпиону, вес боюнча Кыргызстандын чемпиону деп коелу. Мындай вес жок. Ак Түлөк! Үкам келең башка, духуң башка да үкам сен. Аракет кылабыз, жигиттин гүлдөрү. Бүгүн мына менин Кумар энем жакшы ниет кылып сорун сай берип атат. Кош сорун кетип атат мына. Бир төө, бир тай. Тек жиби жок эле тага чапкылачы аяк, жигиттин гүлдөрү. Өзүңөр көрсөткүлө. 50 килограмм торпок, 50 килограмм. Эгерде 70-80 килограмм союлганда сөз болушу мүмкүн эле. 50 килограмм болгон улактын салмагы. Атаңа рахмат, Кумар, баракелде, ниет тилектерди Аллах кабыл кылсын. Чүрегиле, жигиттин гүлдөрү. Судьялар, чарчаган жоксуңарбы? Карагыла, таза, жерге түшпөсүн. Сен кереги жок, максат менен. Арлен, сен киришпең эмне деп киришпей болду. Өзү бир 10 чакты эле адам. Ошол аттар тап койсоң, аттар да сап сүйүнөт. Сүйлөп коюңуз бир аз. Бербей атпайсыңар. Бүгүн Кумардын коноктору ушул жерде азыр мына. Мынаулар ушул талант тарих болуп кетеби? Талант тарих достору деп коюңуз, жездеси. Биз бүгүн мына ашуу сыйлай турган жакшы аттар бар менен даяр туруңар. Эмнеге Карим ажыга, анан эмнеге су Алихан төрөм 200 сом кетти. Баракелде, баракелде, жигиттер. Караңыздар, субханалла. Сонун болуп мына булут каптап, ат жаныбарлар кыйналбасын деп, Аллахым кадыр затта. Сонун погода. Тамашачылар, зерделиңиздерби? Ажике жаяуга улага келгендер барбы? Кол көтөрүп коюңуздарчы бир. Айда, Камазга айда. Судьялар, карагыла, кара, кара, судьялар. Талап. Камаз үстөлөр, мен уккула. Улак Камазга чыгат. Чыгар, чыгар, Камазга чыгар. Камазга чыгар. Алыс бер, айда. Болду. Камазга келип талашпайсыңар бе? Келгенде ушул жерде талашып каласыңар да. Айда Камазга. Чыгар, чыгар, Камазга чыгар. Кетип атты сиздер. Кашып кетип атты. Чыгар, чыгар. Алгыла, улакты алгыла. Улакты алгыла. Улакты алгыла, ай, молодец. Улакты алгыла, болду. Эми койчу, койчу. Туугандар, үчүнчү атказар убакытты биз токутобуз. Азыр да тек болду. Бермейт. Аболо, аболо. Аболо, улакты алгыла. Акты алгыла. Акты алгыла. Акты алгыла. Тапкыла, жигиттер. Баш ээли, баш ээли. Улак кетти. Улак чыгып, кач. Улак чач, камазга чач. Срочно экинчи улакты. Экинчи улакты алып келиңиз срочно. Эй, балдар, алчы судья. Жире, жире, атчан, жире. Аузу биллахи минашшайтанир-раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Эй, шайтан азыр болгула. Видеолор токтоткула. Дрон, дрон, видео полный токтоп кетти. Улак кетти. Айда келди, чүрө айда. Чүрө палван, айда палван. Кыргыз элинин жылдызы, акыны, төкмө акын Асан акемде микрофон. Бир кол чалып коелу Асан акеме. Ай, баракелде, Асан аке. Мына Кумар деген жигит той ээси. 5 минут сизге пока убакыт бар. Ура бересиз. Сабамайдым кумарым, мойнуңдан түшпөй тумарым. Атайы келдим тоюңа, Кумарбек, сага мен азыр атоон ырдап турамын. Кара жолго кашканы минип жүрөт Кумарым. Тынч, тынч. Балким кыргыздын билип жүрөт Кумарым. Байга берип улакты баарына белгилеп, куттуктап жатат ушул жерде Кумарга эң чабан келдире. Бүгүн даңка ырдамын, Кумардын иши оң экен. Тополоңо жоктура бүгүн тынчыраак улак чапкандар ушул жерде топ экен. Ак калпагың башыңда кийинип турат Кумарым. Ар дайым эсең бар болсун, алдыңда ырдап турамын. Ийгилик менен береке ашып турган Кумарым, ынтымагы бир жерде калкың сонун Кумарым. Ажыке жайлоо жеринде улак берип атактуу айтып турган Кумарым, эл күнүнүн баарысын берип турган Кумарым, атаңдын бүгүн арбагын колдоп турган Кумарым. Ар дайым эстеп ырдаган эл үчүн кызмат кылганга Кумардын айтып турабыз. Алдында болгон балдарын Айлыкан жырак башкага ардактайлы таптаза улуулардын баарысы ойдо тоодон келишсе, алакчылар жаман эмес, баары көңүл беришти. Кызматын кылып эл менен кыйлан элди көрүштү. Ажыке жайлоо көркүндө улактын көрчү түндөрүн, улакчылар чам эмес, айгенин алган күндөрүн ушул эсте турбайбы, эмнегенен деп акындын кадырын баркын билбедиң. Колунда турган береке, ырыскылуу комузду, кочелтип бүгүн ырдадым. Могу турган көп кепке жигитимди сындайын, көрсө бул жигит бериптир, Кудайым ырыс бериптир. Кумарымдын жанында телохранитель келиптир, сага Кудай бериптир. Салмагында күнөө жок, түзүк жигит экенсиң, военный жактан тараптан күлүк жигит экенсиң, формаларың башкача, генералың экенсиң. Ушул жерге сендердин маршал болуп кетерсиң, кепканда күнөө жок экен, ташиитке жакынсың, айта турган асылсың, аузуңда алтын тишиң бар, сен дагы кыйын баатырсың. Мага окшогон акынды каа эмнеге кууп жатырсың? Ак калпактын иниги түшүрбө, кандай комуз кармайт деп, билбей койдуң акынды, көңүл чек, билбей койдуң акынды, атаңды мыңдабаса, айтып ырдап жатамын, небересиң экен деп, чындап ырдап атамын, келдимди көрмө кымбанын, тооруңу жарашкан, келин көрдүмдө, эмгегине карашкан, ак кепкасы башымда, торбаларда кайып жок, көзүмө карасам, эң кымбаты сен элең. Кыргызстанды карасаң, алдында бар Россия, кызматың элге тараткан, сен да кыйын баласың, бийлеге кыргыз карашкан, жарашыктуу баласың, сени жанында дайыма эсиңден кетпей жубаным, эл ичинде карашкан, ынтымактын бири экен, көңүлүң таза күн экен. Уруштанбай баатырдын элчи кайткан күн экен. Атаңың чыккан урустанын башкарып, ушул байгене улак менен төөлөрдү, байгелерди коюпсуң, мына кубат өкөөңөр ынтымакка толсун. Кепка менен Адидас жарасаң. Жерге таштады. Кара Жерге таштаганга сорун барбы? Келебиз. Кара тору кормачан келишкенде карачы, жерден атты миниптир, талантың кыйын бала чамасы, эгаринде жок, эрмек болуп урдайын, талантыңдын кадырын кантип айтпай турайын, көңүл таза деп көңүлүңдү сындайын, талант атың чын экен, таамай айтып ырдайын. Тапкан эле берекен колго тийсин ылайым. Бүгүнкү алган байгиңиз жолдо болсун ылайым. Ушундай жакшы күндөрдү колдоп турсун ылайым. Баатыр алала белди жүрүптүр. Атагы чыккан Манасын кызыл эле форма кийиптир. Көрүнүктүү, көркөмдүү Бишкектин борбор шаарында Манасым баатыр келиптир, мына Ажыке жайлоо багында. Сарала түштү бул жерде Манасым, кели карагым. Сен деле жакшы баласың, базар коргон кулуну агаңа көңүл саларсың. Агаңа көңүл салбасаң, сен ары эле кетип каларсың. Кол чаап коебуз. Аке, шашпан, жирныйраак клиент карайынчыпты. Манас аке, кеңбега. Тилекти уруңчу, тилекти. Каракулжанов палбан. Каракулжаным баатырым, аман эсен барсыңбы? Атагың чыккан тилегим, сен эл тааныган жансың да. Көңүлүң таза, көркөмдүү, атактуу балбан сенсиңби? Тилегим сенин эңсебин тиеп жүргөн элсиңби? Ушундай баатырларыңа бүгүн сен Тилекбай өзүң теңсиңби? Келишип болсо байлап эле коюңуз. Атаңыздан жатамын, баатырым, тилек инимди. Кадырым бүгүн батыр бар, ушундай байгеде билинди. Тилек баатыр экен деп Каракулжадан атагың чыккан элдер түшүндү. Турушуңда күнөө жок, бүгүн байгелерди өчүрдү, тилегимди агай бүтүрдү. Ардактап ырдап жатамын, эми сен тилек акыныңды түшүнчү. Жака белден кегуктүн, жакшы адамдан көгүктүн, Алайдын баатыр палбаны экен, күл жигит барба деп. Күл жигиттин көркөмүн Алайдын чыган экенсиң. Ары карап турсам бул жерден Алайдын баатыр экенсиң. Күл жигит, кайда турасың, көркөмдүү жигит экенсиң. Алайдын баатыр деген атактуу баатыр экенсиң. Арада ырдап жатамын, күл жигит баатыр кайда деп, мына сени таппай кетемин. Тилек, уктуң уктамыш калып кетип калдың, досум Тилек. Шашпагенге азыр. Бишкектен келгендер барбы? Журтканчылык, аксакалдар, келиңиздер. Ылай талай жок койту. Кошуна чалма. Жазып бергиле, мен ошону окуйм. Баягы алгандарды башкасын жазып бересизби? Жазып бер. Палбандар, сорунду айтып коелу. Жерге бар таштаптыр. Жерге кап таштаппы? А. Не кылабыз муну? Көптөн бери көрүлө керек. Баракелде, баракелде. Ош областы, Өзөн районунун палбаны. Ири суунун ажы уулу Аталай палбан. Бир кол чаап коебуз Талай палбанга. Өмүрүң берсин, келчи укам, келчи беште. Талай күчтүү биздин палбандардын бири. Любой жерде өзүнүкүн алып жүрөт. Сорун кут болсун, Талай палбан. Ат кимдики, укам? Астында минген ат Өзөндөн. Ири суудан Мадан акесинин мына тору аты менен Талай палбан ийгиликке жетти. Ооматың берсин, Талай. Мына Кубанын балдарына жакшы бир батаңды берип көр. Талай ажы. Салам алейкум. Туугандар, ушу Ажыке жайлоосуна куш келипсиздер. Ушул жерде улак берип аткан ушу жигитке Кумар, Кумар. Кумар жигиттерине калды, Кумага, жигиттерине. Алла ыраазы болсун, өзүнөн кийин кыргыздын жакшы чыгар жигиттеринен болсун. Аллаху. Калай ажы, микрофонду алсаң экен, кичине мактасамбы же кетип калабы дейт. Майда жок дейт, билбейт. Жок, таланттуу урдуңуз, а, талантты. Клиент менен таап бере бөлүшсөңүз болду. Таланттуу уруң керек. Көргөмдө сөз этмеген Ажыге жайлоосунда биздин курманашыбыз Сулайман ажынын уулдары, агаларынын, инилерин баштарын бириктирип, Кумарбек деген балабыз той берип атат. Алла Таала Кумарбектин, Уландын, Кутмандын тапкан балдарынын баардыгын Кудайым узак өмүр, кажбас кайрат берсин. Кутма, Кумар, мына кичинекей уулдарга Кудайым башын таштан кылсын, акылын бекем кылсын, жолдоштун жолун берсин келечегинде. Илбирстин илесин берсин, арстандын айбатын берсин, карышкырдын кайратын берсин, келечегин кең кылып, көкүрөгүнө Алла Тааланын адилеттүүлүгүн түзөтсүн. Биринчи Кудайым ушуларга узак өмүр берсин. Амин. Эми мына Кумардын өзүнө талант издеп жүрөсүң, жигитчилик сыйлай турган жакшынакай, оор, жеңил иштер бар. Ушулардын баарында сөөгүң эмес, көкүрөгүңө муйбагын. Кадамың ылдам болсун, ниетиң калыс болсун, жолдошуң жоомарт болсун, сапарың узак болсун, өмүрүң андан да узак болсун. Тапкан дүнүйөңдү Кудайым халалынан берсин. Мен билгенде, мен уккандан эненин кадырына жеткен жигиттерибиз аябай көп, бирок ошолордун сап башында тургандан бирөө сенсиң. Кудайым энеңдин ыраазычылыгы менен кошуп, сага тоолордой бийик, Ажигенин тоолорундай сүйкүмдүү бийик оомат берсин. Шаркыраган суудай тунуктук берсин. 5 күндүк өмүрдө жесирдин желкесинен таптай турган, жетимдин көкүнөн сылай турган мыкты азаматтарды чоңойто турган инсан болгун. Элибизге бакыт, таалай, келечегибизге кеңчиликти берсин. Бүгүн улак чаап аткан жигиттердин баардыгынын чекеси чийилбесин, аттардын туягы канабасын. Амин. Аллаху акбар. Эркекче дуа болду. Аке, рахмат, өмүрүңүз берсин. Анда эмесе биздин Кара Суудан келген биздин мына атактуу Арап балбаныбыз Арап аке, Куман. Арап акени мен Кыргызстанда бүт айланып көрүп жүрөм, билип жүрөм, күчтүү балбандарыбыздын бири, бир батасын берсин, а, мүмкүн бул. Бир минут, а, Руслан? Бир кулак салып коелу, келиң, Арап аке. Ассалому алейкум. Бүгүнкү мына ушу тойдун катышуучулары. Бүгүн Кумар укабыз ушу балдарына улак берип атат экен. Кулагы эсен аман тынч өтсүн. Палбандардын эч кими жабыркабасын. Кудайым ушу бизде улак тынччылык, аманчылык болсун, Кыргызстаныбызда дайым тынччылык болсун. Балдарын ушу өмүрү узун болсун, ушу палбандардай атагы даңкка кеткен палбан болсун. Кыргыздын туусун көтөргөн палбандардан болсун. Амин. Аллаху акбар. Рахматуллахи ва баракатуhu. Кумар, ушу Алла Таалам сага ар дайым жакшылыктарды насип этсин. Бала чакаң менен бактылуу бол, тууган уруң менен, ата энең менен. Алладан не тилесең, тилектериң кабыл болсун. Ден соолугуң чың болсун, мааракең мааракеге улансын. Ар дайым той үстүндө жүр укам. Амин. Аллаху акбар. Ака, Бишкектен келгендерге эми барбы? Сөз да. Силерге отдельный. Сөз менен эле эркекче. Карагыла, балбандар, Бишкектен келгендер келип жүктөрчүлүк алып кеткиле. 3 сорун аласың, аракет кыл, балбан. Мас сорун сага. Мына погоданы караңыздар, сонун болуп атат. Баракелде, жигиттер, аракет кылабыз. Аракет кылып, чыкты улак, айда, КамАЗ айда. Биз ашыра турган адам даяр тургула. Ашыра тургандар даяр тургула. Биз ашыра турган конок даяр турсун. Ким? Демек ашырда 15. Эрлан аттап кач кач аке, улак келет. Айда КамАЗга, айда. Абай айда КамАЗга. Айда КамАЗга. Ташып айлып баш. Эмне болот экен эми? Ташчы! Балбан, патрон. Чыгар, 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 чыгар. Патрон. Машалла. Чыгар. Чыктыбы? Тигебиз эми. Тигебиз эми. Улак тиккиле срочно. Руслан ага, Руслан, Руслан ага. Улак кетти! Улак түштү, айдагыла. Айдагыла. Руслан, бербесең, не? Мен не кылам, микрофон кармап бердим. Урматтуу Ташукам, мына таза деген ушундай болот. Таза. Кана, машина башкан жыл жылышкыла. Баргерлер, баракелде. Ош областы, Каракулжа районунун палбаны, Көкбөрүнүн мыкты мастер спорт оюнчусу Астыда Мингера, Каракулжа ылай талаадан Жеңиш акебиздин Жиган деген аты менен бир төө, эки тайга Таши балбан таштап бир кол жалбоз. Олардың өзін ташы. Эки тай, бир төө. Таш балбан. Мына Кумардын балдарыга үлкөн жакшы бир батаңды берип кой. Ташукам, мындай болот таза укам, молодец укам. Эми бир каалоо тилек айтып кой, мына Кумар эми. Ассаламу алейкум, алыс жакындан келген урматтуу коноктор. Бүгүнкү убакытты ушу таза беребиз деп ниет кылышкан экен. Тазанан таза эмес деп токтоп койбочу. Көрүп атасың, таза чапканга аракет кылалы. Ака, ушу той берип атыпсыз, тоюңуз той кылгансың. Эмне тилек кылып той берип аткан болсоңуз, ошо тилектериңизди Алла Таалам түздөн түз кабыл кылган болсун, а? Ошо алыс жакындан келген мына ушундай палвандардын татасы түздөн түз тийген болсун. Элибизде тынччылык, токчулук, ушундай тойлор көп болсун. Амин. Алла. Таш балбан, улак кандай өтүп атат? Сүйлөп кой укам. Улак кандай? Жакшы өтүп атат. Жанызак. Судья көп экен. Бири-бириңин сөзүңү толук тактап, анан сүйлө. Сен уят кылып коет. Сиз уят кылып коет. Себеп, мына Бакыт ака жерде ат жатыптыр. Ошонун үстүндө бир бала алды эле, ошодон алып калып мага карматты. Улак келип калды. Улак келди. Бер айда, бер. Бер айда, бер, бер айда. Айда, айда, Сейдалы. Sorun yok, sorun yok. Айда, айда. Yok, sorun yok. Sorun бар жерибиз тактайбыз. Нар сүрүп кетти, достор. Сейдалики таза болду. Аманбайда улакты. Биз торпокту любой кутуп алышыбыз керек. Мына ашып кеткен аретти. Азыр кача кетти, эми туруп тур. Ареке келсеңиз, ареке, балдар жердечи, чын айтсам, жаман кызычуу болуп кетти. Болду. Судьялар улакка каралып жагы менен келтирет. Карен, жерге түштү улак. Болду. Камерада бар. Болду. Айда камаз айда. Коноктор мына караңгы балдар. Камаз алайык, кийинки ашыра турган даярдап тургула. Руслан, кийинки ашыра турган даярдап тургула. Кийинки ашыра турган даярдап тургула. Камазга улашыкты салып тургула. Чыга камазга. Камазга алып. Айда, аз калды, айда. Камазга чыга камазга. Ал, ал, улакта улак. Улакта улак. Анда, анда эмес. Анда эмес. Кой, кой. Болду. Улак кетти биякта, улак кетти. Улак кетти. Айдагыла. Сейдали, Сейдали жерден алып улакты. Карим, сен баштан элек. Баштан элек. Мына таныйсыңбы, Руслан? Жерге таштаган. Таныйсыңбы? Түшөбү, түшпөйбү, эсине бар, тур. Азыр Карим, сен айтасың. Жерге түштүбү? Түштү. А сорун кайсы айтылды? Айтыл электи, айтыл элек. Руслан, кичине бирок келсең, эл менен болсоң, досум, кичине лаалай бер, досум. Мен буга ашырып берип атпаймынбы, досум, улакты. Азыр айтыл эле, айтыл эле, Карим, туру. Берсең микрофон мага. Бул чоң жыйында, Руслан. Жаныбызда. Туугандар, жерге таштагыла. Жерге. Бир тай. Ана жака таштагыла бир тай. Урматтуу балбандар, мен акты ак дейм, каран кара дейм, эркекче, эч кимден коркпойм. Мен Карелге улак таштап бердим, Карел жерге таштады, Сейдал алып келди. Сейдалга бир төбө бергиле. Бер. Бир төбө бер. Бергиле Сейдалга. Палбандын мээнетин актагыла, эркекче даңгал. Туурабы? Сейдал аттай. Ошол улакты алай районунун балбаны атактуу Сейдали палбан. Кол коё, Сейдали палбан. Жыргал деген. Астына минген Алайдан Кызыл Коргондо Жыргал деген акесинин кара дүние Сейдали палбан бир төбө. Сейдали, мына кумардын балбаны жакшы батаңды. Улак чыкты. Руслан, берсең. Алтынбек эсеп болду. Алтынбек. Азыр Алтынбек. Болду эми. Жигиттер, оюнга айлы. Кармага. Алтынбек башкан кеткен, оюнга айлы. Эми туугандар. Эми аттан жыгылыптыр. Кая келиши бирке. Түшүндүм, түшүндүм. Мен баттап жоктоп атпаймынбы? Саман айдауға миң аласың. Кайра келиши бирке. Бир тай, бир тай. Билим болду, жаканы. Жодар акам, Фарат акам. Жодар акам, Намордиктен Атон. Жодар. Бишкектен Жодар. Баракелде. Ошол убакыты Каракулча районунун палбаны Алтынбек палбан. Бир тай менен ыйланган астында бике бар. Бишкектен келген Жодар акесинин намордник. Намордник деген аты менен Алтынбек палбан бир тайга ийгиликке жетти. Алтынбекке Кумар акеңиз жакшы кубанды. Кумар ака. Мен жанында, жанында, жанында. Алла ыраазы болсун. Руслан, келсең жака. Бери төө болот. Арген бир жети жерге жерди ким берди? Чынегиле, чынегиле, жигиттер. Жерге, мына Жерге тай деди. Анан одар деди. Жалааттан келди. Мейман ака Жалааттан келди. Сенин тубасын алып калың. Мен ошо силерге керек болсун. Бербейсиң. Анда башында да бербей койдум. Эми кандай болду? Болгула, токтогула. Бири укпайт. Ошондой болсо, ушундай бергиле. Таза эле берип атат. Экөөнүктөн мен эртең камера тартып жүрөм, мен артынан калбай ар бир. Акеле, бир айтайынбы? Мындай болсо экен. Кайда берип ойлойм? Бул Жалал-Абадтан келди, өзүнө бир экөөдөн таза чыгып атат, мен билем. Экөөдөн жер тышы бар, экөөнө бирден тай бергиле. Эми мындай кылалы, мына судьялар, биз көргөндүк, мына ал жактан карап тургандар, мындай болот. Эми жерге таштаганга бир тай саманга 10 000 болот эле. Азыр эми мына Манас балбан ал жака таштаптыр. Манас бул кыргыздын намысын сактаган, биздин сыймыктанган палбаныбыз. Мына жерден дагы баягы көрбөй ал жака барып, ошо палбандык менен калыптыр. Манас да бир тай кыла алалы азыр. Бир тай, эки тай, эки тай. Анан ал жактан келип кетпи? Мен жамаат уккандай да, ар бир жерде порядок бар. Мен жаман көп күйдө деп кече айтып коеюн. Мынау Кумар, мен 20 жылдан бери тааныйм. Кече мага келип, «Карим ака, улакты мындай кылып өткөрүп бер» деди. Мен айттым: «Укам, — дедим, — мен любой жерде өткөрсөм, өткөрөм, бирок өзүңдүн айылыңдан чыккан агаларың бар, — дедим, — кой ошолордун бирөөнү». Мына Русланды коюп, болду, Руслан акам чечет экен. Руслан, бири бирибизди сыйлайлы, болду, бүттү тема. Сыйлайлы бири бирибизди. Эми Карим, сен Елармаз бар жерде өткөзүп жүрөсүң, тууган досум, баардык жерде өткөзүп жүрөсүң. Сен дагы мына көтөрүмдүү бол дагы. Мен дагы айттым, Карим ошо жарып берсин деп. Сен мен айткан эмес, мен да сен. Ит жүрө берет, кербен жүрө берет, только вперед. А немесе биринчи таштады, ары кел деп. Ары кел. Жалал Абад областы, Сузак району, Карамарттын палбаны, жаш балбан Арген балбан. Бир кол жаап коелу Арген балбанга. Атаңа рахмат, Арген. Астында минген ат. Арген балбандын өзүнүн Аякс деген аты менен бир тайга Арген балбан ийгиликке жетти. Арген, сен экөөгө мен бола берем. Бир тай менен Ош областы, Өзгөн району, кыргыз элинин сыймыгы болгон биздин Ниязов Манас балбан. Кошо коебуз. Конок бүгүн Манас балбандагы бир тай бала, сенин дагы соонуң өкөр. Аты кимдики? Келиши бир төө. Өзгөнүн Хуснит деген экен аты. Өзгөнүн Хуснидин деген акесинин аты менен Манас балбан ийгиликке жетти. Ары дагы Манастан чоң балбан, менин иним Кумар ниет кылып атат, ушуларды экөө тең кыскасы дубасын берсин, а. Омин, ака. Той болмасын. Жашылыктар болуп жүрө берет. Келген балбандар өз жакшы салган элекесин, а? Ушуну той кылыш ошол келген, а, бир өзгө нерсе. Ассаламу алейкум, кыргыз эли. Беребиз, жакшылап болду да кара. Кыргыз элибизде эч качан жамандык болбой, ушундай тойлор көп болсун. Амин. Жанузак. Кана, Манас, Арген, Манас, Арген, келгиле, ушу биздин эки жигитибизге бир дуба берели. Манас, Арген, билегиңерден күч кетпесин, укаларым. Мен кыргызмын деп, кыргыздын ак калпагын кийип, ар бир жерге барып, мен кыргызмын деп, кыргыздын туусун көтөрүп, ушул жердеги баардык турган биздин кыргыз элим, ушундай жаш чыган балбандар кыргыз элинде көп болсун. Арген менен Манастын ден соолугу чың болсун. Келечекте ушул Манас менен Аргендей жигиттерибиз көп болуп, кыргыздын туусун дүйнө жүзүгө тааныткан балбандар болсун. Амин. Аллаху акбар. Жигиттерден болсун, эсен болсун, ден соолуктары болсун. Ушу элибиз тынч, улары тынч өткөзсүн. Жуткачылык Бишкектен келген. Орунду урматтуу келчилик. Орунда болду, элчилик баягылар. Урмат акеге жолугуңуздар, Урмат аке чечет. Жуткачылык элчиликте. Оянчы, микрофонго бир келип дуа берип кетиң, ажеке. Келиңиз микрофонго. Бәрі қайнаған балдар, ей. Сөз беришин улак жүргүзөт. Нурболот Улустал, телефонду бер дейт. Нурболот Улустал, телефонду бер дейт. Оячы, Оячы Султан. Я Кыргызстанда сөз берет. Көрүңдүн атасын. Сөз сүйлөтүп. Болду, микрофон бердик. Эжем болсо, ден Бояжы. Балдары өмүрлүү, жакшы жигиттерден болсун. Бала менен эсен болсун, ден соолуктары болсун. Ушу элибиз уларын тынч өткөзсүн. Жуткачылык Бишкектен келди. Урмат деген болду, урмат. Элчилик баягылар. Урмат акеге жолугуңуздар, Урмат аке чечет. Жуткачылык элчиликте. Бояжы, микрофонго бир келип дуа берип кетиң, ажеке. Келиңиз микрофонго. Бир жолугуп бердик. Оязы аксакал жөнөтөлдү. Аксакалдар катарында. Алла ыраазы болсун. Кара сүрегине палвандар келиши бир төө. Төө болсун, төө. Төө кетти, кара палван, аракет кылабыз. Суу жок, жөн суу. Аз жөнөт. Элде кутун калып атат. Чыкпайсың. Чык, не жеп отур мен. Көтүң кирип кетип. Сен оор берсең, жамашты сени Сени көтөрүп турайын андан кийин. Жок. Жок, рация менен сүйлөшүп атат. Э, чылдыра анау жерде. Кенжебек. Ана жерде. Буну тизе алабызбы? Алаш балдан даяр окшойт. Балдарды гана коюп калганда. Эгер болсо Аяққа барыңдар, элчиликке аяққа барыңдар, урматтуу туугандар, ала. Кел, улак таштай. Улак мындай деп, өз тиек деп, андай болду деп силер. Мына жерди бошоткула, кел, улак таштай, не жоболоктой, элчиликте эмнеден алсын. Кимди таппай кайын тасты. Жанар отуруп берсин деп отуруп турат. Мен эзе албайм, бериң, эки жер кантип берейин? Не болуп атат? Неге отуруп? Мына сиздики. Тапшырайын. Капа болбойсуңар, мен эки месте отурам. Азыр келет экен. Күтүп тургула дейм. Ооба. Өткүнү баана курма жасаган баягы субботникке келгенде. Ошондо жерин көргөн эле болот. Жалал-Абадта жаман көп келдик, э. Немен келдиңиздер? Портерби? Портерби? Түнү эки портер ат турду. Эшатып Бегали Камазака келип аласың, Эшатып Бегали Улянов. Башта бала келди. Уляновтан. Эшатып Бегали Камазака келип аласыңбы? Уляновтан болгон. Эшатып Бегали. Жалал-Абадтан чакырды. Сагын улак ышып берейин. Аркасы кетпеп, алды жагы эле кетип. Сиз кете бересиз. Канча акча бере беребиз, эч болбойт. Кумар айтып. Мен тарай, мен мына шепкеде турайын да, анан ашат да. Тамаша, тамаша. Э, төрө. Эрте улап кайнап атат, кел атат. Айда! Чыкты. Айда, айда. Улак чыкты. Бир төө дегенбиз, бир төө. Аз маска ашыгайлы. Азыр анасыка ариет усталака талан түшөт төрт томан. Ана чаба, а? Бошот кырам деп келатат улар. Кач, кач. Ага. Хорошо. Чыкты улак, чыкты. Бир төнө айтылды. Жок, ал жакта судьялар бир төө, бир тайда. Карбаз айтты да, бир төнө. Жок, аяктагылар айтты. Айтылды, айтылды. Бир төө. Бошоткула мынау деп, бошоткула. Бир төө деп тур. Руслан айтса айтабыз, пока бир төө айтылган. Эки үч бала түштү. Бербегиле. Медалга бербегиле болсо. Азыр жок ба? Түшкөн медалга балдар түштү, бербей. Болду, КамАЗга чыгыш керек турмок по-любому. КамАЗга чыгар, КамАЗга. КамАЗга чыгар, КамАЗга. Кажа, туруп тур, кажа, э. КамАЗга айда, КамАЗга улактап келгиле. Ашырган балдарды. Ашырган балдарды неге коюп? Ашырыш керек. КамАЗга чыгар. КамАЗга чыгар. Ак келип калды, а? КамАЗга чыгар, чыгар КамАЗга. КамАЗга чыгар, КамАЗга. Ал, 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 бери ал, турбак, эч кимге бербе. Бияка өткүлө, атчандар бери өтүңүздөр. Атчандар бери өтүңүздөр. Басып турушун. Карап койгула, жакшы болду. Улак кетти. Ассаламу алейкум, туугандар. Биз кече сөз берген эркек жамаат депчи, Кумар аканын бир тууганы болсо да бербейм деген да. Азыр медалкага таза өзгөртүүлөр, үч бала түштү, сорун берилбейт. Болду. Таза коеюн. Болду, болду, болду. Болду, улак чапкыла, улак түштү. Бир төө айтылган, Руслан азыр. КамАЗга алып кел, бир төө аласың. Улак түштү. Түшөлөк, түшөлөк. Түшөлөк экен. Улак түштү. Улак керек беле? Ушундай болуш керек беле? Бере КамАЗга айда, бакпакла. КамАЗга айда бере. КамАЗга айда бере, айда КамАЗга айда. Эркек, айда КамАЗга, чыгар. Чыгар, КамАЗга чыгар. КамАЗга чыксын. КамАЗга чыгар. Урматтуу жамаат, улак шайлоодон улак жок болот. Өздөрү коюп берди. Өздөрү коюп берди. Если вы энемин эгизи, онда чырмасын, токтопту. Ал чырмак калар. Анда түшпөйт. Эч ким түшпөсүн. Ондо закон баарыбызга бирдей, жамаат, угайлы. Ассаламу алейкум, туугандар. Карагул эле Умаркан улам сонда тотот. Кудай кааласа, мен ар бир инсанга сендей болсун. Ушу балдарыңар ниет жерде кылдап атасың, баары түз болсун. Үйүңдө апаңдын өмүрү узун болсун. Балдарың бакыттуу болсун. Атайын жакшылык. Алла. Дагы берген жок. Чыкты, Бир айда Маска жерге түшкөнбү? Болду. Маска сорунбаңыз куманы. КамАЗга чыга. Баракелде. Жалал-Абад областы Базар Коргон районунун палваны Нишанов Манас палван. Оматыңызды берсин, Манас аке. Жерге таштап бергенге да сорун бар деп болду, бердик конокторго. Оматыңызды берсин. Астыда Мингерал. Жалал-Абад областы Кубакебиздин жаңы аты менен ийгиликке жетти, баракелде. КамАЗга чыгаргыла, алып келгиле КамАЗ. Руслан, КамАЗга бир төбө экенбиз, а? Жерге түшкөн. КамАЗ айда, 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 КамАЗ. Ай, молодец, эркек экен. Чыгар КамАЗга. Чыгар. Чыгар, чыгар, чыгар. Чыкты. Болду. Чыкты. Чыгар, чыгар КамАЗга. Чыгар КамАЗга. Болду. Улактап кетип отурган бери. Бери мен калып келген улак. Улак кетти, балбандар, улак кетти. Улак ой чабылып кетти. Мен башка бербейм болду. Самаган. Буну киргизип коелу. Азыркы улак жерден чыктыбы? Руслан, кара, Руслан. Азыр келсин, өзү жетет. Не болду? Улак бербей, улак. Азыр металлга бересиңер ошону. Оны той болбостон эмне болсо дагы металлга бересиңер. Ошол боюнча жерге түшүп башталат, аке. Койгузба. Жерге үчөө түштү дейт. Койгузба, элим бар түшөт. Же бузуң бар кой. Аке, ушул эле башталат. Өзүңөр баштайт. Руслан, азыр улак жерден чыкты, төбөлегенбиз. Биз төбөлегенбиз. Ким чыгарды, кана палванды алып келгиле. Эре палван, мына отурула. Палван, өзүң кел, калганы келбесин. Өзүң келесиң. Ким алып кетти улакты? Мына палван. Алып кеткен, алып койгон атышан ака, ким алып кетти? Жезде. Жезде, жезде. Ой, контроль, болду сон. Улак түшкөн болсо сонун айтып коебуз. Кана палван. Алмамбет. Алмамбет. Таза эле болду. Ошол улакты өзгөн районунун палваны Жалпакташтын кулуну Алмамбет палван. Биз кул жаппайбыз, Алмамбет палван ооматын берсин. Сору айта берейинби же дагы? Жок. Сүйлөбө. Аттай, аттай. Алмамбет аттай. Айтылган. Алмамбеттин өзүнүн кара аты менен Алмамбет палван ийгиликке жетти. Руслан, эмне болду? Мына бир төө айтылган өзү жерге чыкты. Алмамбет, мынау Кумар палван жакшы ниет кылып, силердин башыңарды бириктирип атат. Чын жүрөктөн жакшы бир дубаңды бер. Ассаламу алейкум, туугандар. Тууган, ушул кызматтарыма Алла кабыл кылсын. Мындан да жакшы нерселерди, ушунча адам башын бириктирип турасың, мындан да жакшы нерселер деп. Эрлердин катасы түз түз. Эркек. Мынаны объявлять этип койгула. Алмамбет, Оматың эмес. Улак жерге түштү. Айткыла сорунду. Кума. Ой, карасаңар баары. О, жерде жатпай булар. Келе болуп атат, келе, келе. Тереке, эме, жезден аты келе, жезден. Э, Мырзаман жезде, Мырзаман жезде, улак түштүбү? Жалды бердиңизби? Бияка кең, аркадан кең, аркадан, жалынан, кач. Э, кач, бастыр эмне жерден, э. Бастыр, бастыр. Бастыр, э. Э, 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 тургула. Бир сөз бар. Четкий, укула. Э, мына Мырзамат аке, тоесинин же, э, угуп жүрчү, э, бала. Э, бала, угуп турсаң, э, жигит, эй, эркексиңби, угуп турчу. Э, ушул угуп турсаң, э, Мырзамат аке, бастырсаң. Э, биз ушу кишини сыйлап, улакты жалга салып бердик. Шу киши алып барып чачка берсин депчи. Сорун сайып атабыз. Ака, эмне болду азыр? Анан жокту. Жок, жерге түштүбү азыр улак? Азыр түштү, азыр. Жерге таштаганда берип атабыз, Руслан. Жок деп койгула. Мен Бербейсиң. Э, берип атпаймын, эмне атасың? Өзүң келип турчу, берип атасың. Калма, кайсы калма? Ошол властьты Кара-Кулжа районунун палбаны. Мен ошону айтып атам, обидел болом. Же айтсаңар, айтыңдар. Аты ким экен? Ылай талаанын палбаны. Палбан, палбан! Атын айттым. Өзүнүн мына, өзүнүн чөкөр аты менен баракелде үкөм ийгиликке жетти. Сорун бериз. Кымбат таштады го, кымбат. Бир тай болуп берме, бир тай. Бир тай бер. Эй, эми өзү кылып келбеңиз. Уят болот болот. Азыр укула. Азыр мына улак. Үкөм, бир дубаңды. Колдарыңызды Сага берген байгени. Аталарыңыз кабыл болсун. Жакшы уулдар. Кумар акеңдин балдары болуп сендей балдар болсун. Эй, сенин алдың бука, бастыр ана. Чүрө, чүрө, бастыр. Эркегиң келсин, чүрө. Кара, кеткиле сакырын башына. Улак чыкты, сорунбай. Улак чыкты. Кетти го байры. Эй, жерден көтөрүлдү улак, Руслан. Битти. Камазайда бир той аласың, Камазайда. Камазайда бир той аласың, бир той. Кайда Камазга? Өзүнүн балдары болуп атат. Келгенде тойдо атасыздар, бербейсиздерби? Биз отвечаем мына сейчас. Торпок токтойт, аз келсе токтойт. Бир саат. Түшүнүп келип токтойт. Ука, тойду узбайлы. Э, тойду узбайлы өзүкүлөр, тойду узбайлы, алып туруп тургула. Сүйлөшөбүз. Камазайда тура аласың, Камазайда. Камазайда палван. Камазга таза чыкса чыга аласың. Э, ана улак берип аткан баланы тазалагыла, уят болот, э. Руслан, о кума эчтеке чечпейт. Уят болот мындай кылбагыла. Камазайда тура аласың, тө. Балдар, таза чыгаргыла, эч кимге бербейсиңер, а, суганычы. Эч кимге бербейсиңер, мен айтам. Камазайда, Камазга. Камазгайда, Камазга. Мына жерде азыр Итал, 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 Итал Болман. Чакыр. Итал Болман. Кел, айта бер, айта. Итал, Итал гана. Итал, Итал Болман. Кымбат деген бар, кымбат, кел, кел. Айта бергиле, кымбат. Жыл. Итал Болман келбейсиңби? КамАЗга айда, КамАЗга. Эм, капуңузду жерге түшүрбөш керек да. КамАЗга чыгар, КамАЗга. КамАЗга чыгар, КамАЗга. Азыр токтоп турабыз, Фарзат КамАЗга чыгар, эч кимге берилбейт, сурабыз. Бол, азыр туруп. Карелекем гана. Аз кетип алат. Витал гана, Витал. Митал Палван, келиң бияка, Митал Палван, бияка келиң. Кымбат менен Митал келгиле бу жерге. Митал Палван, кел, бере. Бүгүн бере турган күн, бер досум, Руслан, бер. Мына Кымбаттан Миталам кел. Митал Палван, сен өзү негизи биздин эң сыймыктанган палбансың, Дукам. Мына азыр элдин баары сага эме кылат. Бир тай кирсин, бирок мындай түшкөндөр капа болду. Микрофон берсең. Берде жок. Мына Жалал-Абадтан келген конокторго Руслан эми чечип койгон. Митал Палван кетпей. Бер, бер. Руслан, Руслан, реально карай бер, бер. Бер. Дулам таштады. Бер. Чыгар, таладан айтар, бер айда. Бер айда, бер айда КамАЗга чыгар. Башка да КамАЗга чыгар. Эки КамАЗга кетебиз. Ал жерде бир сом жок сорун. Бир сомам жок, жок сорун. Ал КамАЗда сорун жок. Сорун жок ал КамАЗга. Тириктер, колонканы төлөйбүз эртеңиз бир айда. Эки айда. Сорун жок. Мына КамАЗга чыкпаса сорун жок. Колдорду алгыла, колдор көтөрө албайм. Давай аласың, давай. Туугандар, үйдө акелер, мен жакын акелер мен. Рани карагыла, баары жолу текшерип бербей койгулачы, бергиле. Болду. Битер ака, сизге бир түр ыраазы болуңуз. Аты айтып коюңуз. Сиз кайсы айда? Ош области Кара-Кулжа районунун палваны. Айта алабы? Жок, ушу Калениндин таз урусунун палваны. Митал Палван. Аты айтып коюңуз. Өзүнүн көкчө аты менен бир төбөгө Митал Палван ийгиликке жетти. Баракелде. Жалал-Абад областы атактуу биздин Кымбат Палван. Кымбат Палван, сеники бир тайым аты айт. Равшан акесинин Көкжал деген аты менен бир тайым. Көк жабактан Равшан акесинин аты менен бир тайга. Ыраазы болгула. Амин. Ооматың берсин. Аллаху. Кымбатжан.